Нургүл эже, эмне үчүн жаңы салынып жаткан первичка үйдү алыш керек? Эң биринчиден, первичка бул салынып аткан үй болгондуктан, баасы арзан болот. Салынып аткан убакта үй арзан, салынып бүтүп, уже берилген мезгил менен 2-3 миллион рубль пайда көрөсүз. Экинчиден, салынып аткан үйлөрдүн площадьтары аябай кенен, мындай кухнялары чоң. Бизге негизи, Кыргызстанга, мындай көп балалууларбыз, кенен үй жакшы да. Үчүнчүсүнөн, бул үйдө жаңы энергетика болот, өзүңүз каалагандай ремонт кылып аласыз. Өзүңүз жаңы үйгө кирген бул өтө башкача сезим. Ар кайсы энергия, мисалы, ал үйдө эмне болгону белгисиз деген көп суроолор болот да. Даяр үй алганда бирөө өлүп калган болобу же талаш үй болобу, то есть историясы дагы негизи үйдүн энергетикасына таасир берет. И эң негизгиси, азыркы учурда первичкага ставкалар 6% жана 8.